Акылбек Усенбекович, он же ваш заместитель, председатель ГКМБ, туравы? Да. После тех слов, которые публично сказаны, вы готовы организовать встречную, зеркальную проверку на происхождение капитала семьи Сурабалдиевых и семьи Ташеевых? С включением всех депутатов Чоғыр-Кеңешев в состав комиссии и членов правительства. Если вы на это готовы пойти, если президент сейчас нас смотрит, я на это готова пойти. И мы посмотрим, кто платит в этой стране налоги, кто не платит, кто как разбогател. Захотите, может, давайте и вас проверим, и ваших заместителей остальных, и министров. Потому что такой переход на личности, такое оскорбление, настолько много вранья в микрофон. Кызматтын аркасымен жабылып туруп, мен УКМКмын деп элдин баарын коркутуп, бул биринчиси. Экинчиси, улуу трибунадан туруп туруп, 3 эсе 15 миңдем деп мен каратып туруп, жалдырат туруп, маяктан деген алдаганы, бул Кудайга жакпайт. Эгер трибунадан УКМК мынтип алдаса, Кемпир-Абад боюнча, Кумтор боюнча, значит, точно алдап атасыңар. Эльвира Жыргалбековна, Конституция боюнча депутат өзүнүн шайлоочуларынын астында, анан өзүнүн уятынын астында эле жооп берет. Туура айтасыз. Бул биринчиси, экинчиси Акылбек Усенбекович. Укпайсызбы? Суроо бердиңиз, угуңузчу, анда сүйлөй бериңиз. Бир топ кичүүсүз, менден дагы. Анан өтөп эле аша чаппасаңыз да. Анткени азыр мына мен салык инспекциясынын директоруна сөз берем. Бул так маалыматтарды айтсын. Аланы эми саясатка айландырбасак да. Акылбек Усенбекович, салык кызматы биякта турса, давайте анда сиз кайым айтышпайды, чын болуңуз дейт до конца. Чын бололу. Июль, август 2 ай сизди издеп жүргөндө, телефондорду албай, жооп бербей барганда деген эмне болду десем, сиз деген аудио запись бар экен, ошол жакта Сурабалдиева деген митингге чакыраттыр деп, ошол аудио записти элге чыгарыла дедим. Мен элди алдабайм, мен чыгымчыл эмесмин. Мен Кудай астында таза жүргөн адаммын десем, жооп бере алган жоксуңар эч кимдер. Мына Алтынбек мырза турбайбы? Көзү турат. Алдабайт бул киши. Экөөсү отуруп сүйлөшкөндө деле кайсы аудио запись десем, өкмөттө целое совещание кылып, Сурабалдиева чүйдө сентябрда митинг көтөрөм деп аттыр. Ошону таап бергиле дедим. Таап берген жоксуздар. Азыр болсо 2 ай өттү, кайра эле бул эмне деген давление? Анан деген на личные дела не переходить дейсиз, урматтуу төрага. Өтпөйт элем. Бирдеме көтөрсөң эле сен душмансың, оппозициянан тиги Мадумаров жанында жүрөсүң. Мен бул киши менен закрытый заседанияда 2 жолу урушкам. 90 депутат күбө. Досчугубуз жок экөөсүнүн ортобузда.